Салам, достор! Сиздерге мен дагы бир платформаны тааныштырып кетейин. Бул платформага катталганыңыздардан кийин сиздер биринчи очередь бул жерге кирип, депозит киргизип алышыңыздар керек. Депозитти киргизиш үчүн азыр виптер боюнча сиздерди тааныштырып кетейин. Мен катталганыңыздарда 80 доллар берет. 10 доллар салып, вип бир 10 доллар салып, вип бир сатып алдым. Салганда ушул жерден 10 доллар салдым, анан бул жерди басып койдум. Андан кийин эми задание аткаралы. Кирип, азыр заданияны аткарам. 10 доллар салсаңыздар, күнүнө 2 доллар иштесеңиздер болот. Мен заданияны аткардым, менин балансым 92,80 болуп калды. Эми буну чыгарууга коебуз. Чыгарууга коюш үчүн биз withdraw деген жерди басабыз. Басып, бул жерге 2 доллар деп жазабыз. Бул жерге USDT адрес алып келип, бул жерге пароль жазабыз. USDT адресимди койдум, бул жерге паролду жаздым. Эми confirm деген кнопканы басабыз. Эми confirm деген кнопканы басайын, жана менин паролум туура эмес болуп калыптыр. Мына, достор, сайттан акчабызды чыгарууга койдук, азыр түшүп калат. Эми мен сиздерге виптер боюнча тааныштырып кетсем, 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар иштесеңиздер болот. Андан кийин ичинде 80 доллар болот. Ошондо 148тен 80-ди кемитип, калган акчасын салып, 16 доллар иштесеңиздер болот. 230дан 80-ди кемитип, калган акчасын салып, 38 доллар иштесеңиздер болот. 430дан 80-ди кемитип, күнүнө ошол акчаны салып, 90 доллар иштесеңиздер болот. Бирок бул сайт, мындай сайттарда риск көп, риск кылам деген адамдар иштесеңиздер болот. Эми мага азыр уведомление келди, 2 доллар түштү деген. Бир обновить этебиз. Мынакей, достор, биздин акчабыз келип түштү, 11ден 34 өткөндө келип түштү. Мынакей, бул жерден 2 доллар чыгарганбыз 11ден 34 өткөндө. Бул акча бул жака келип түштү, 2 доллар 175 сом. Жалпысынан сайт ушундай. Реферальный системасы жөнүндө айтып кетсем, реферальный ссылкаңыздарды бул жерден аласыздар. Биринчи уровеньдегилер сиздердин ссылкаңыздар менен катталганда 8, андан кийинкиден 3, андан кийинкиден 1% сиздерге түшүп турат. Бул сиздердин реферальный ссылкаңыздар. Ушундай, достор, жакшы калыңыздар, жакшы туруңуздар.